Бала десе, жарктай түшөт кабагым, балдай таттуу ар бир бала карагын. Бала үчүн канча күйсөң жарашат, бүт билимим балдар үчүн арнадым. Саламатсыздарбы! Мен Разакова Санира Абдурахмановна, Баткен облусунун Лейлек районунда 1986-жылы жарык дүйнөгө келгем. Тарбиячы — бул бала менен дүйнөнүн ортосундагы элчи. Тарбиячылар ушундай касиетке ээ болгон жан баланын көз алдында жаш бойдон кала берет. Тарбиячылар бүгүнкү күндүн эң жөнөкөйү, а бирок эртеңкинин эң улуу инсандары. Мына ушундай жөнөкөй, улуу инсандардын катарында бар экендигиме сыймыктанамын. Бала бакыт ата менен энеге, баласын ишенишпейт эч кимге, бирок жалгыз мугалимге ишенип берет бизге сугарсын деп билимге. Ишеничин актап ата эненин, ишеничте тынбай иштеп келемин. Ийне менен кудук казган сыяктуу ийгиликке балдарымды жеткиремин. Ийгиликтин ченеми жок, демек ага жетүүнүн жолдору чексиз. Бул эмгек жолумда көптөгөн ийгиликтерди багындырдым. Алардын эң алгачкы ийгилигим — баланы таанып биле алдым. Мен күн сайын, жыл сайын ийгиликке жетишем, анткени эч нерсе билбеген балага сүйлөтүп, ырдатып, бийлетип, сандарды санатып жатамын. Бул мен жараткан эң чоң ийгиликтерим. Бул кесип ар тараптан татаал болсо, ар тараптан сыймыктуу. Бул кесип жогорку билимди гана талап кылбастан, жан дүйнөнүн күчтүүлүгүн, чыдамкайлыгын, эрдикти талап кылат. Мен өз үйүм балдардын ички дүйнөсү, кулк мүнөзү, жүрүм туруму, көз карашы мага күзгүдөн чагылгандай көрүнүп турат. Ар бир баланын эмгеги, билим алуусу мен үчүн кымбат. Өзүмдө болгон баардык күчүмдү, билимимди окуучуларга жумшаймын. Максатка жетүү менен токтоп калбастан, талыкпай изденүү жаратуу керек. Алдыма койгон жана аткарыла турган максаттарым: биринчиден, адеп ахлактуу, ар тараптуу, дени сак өнүгүү; экинчиден, ата энелер байланышын түзүү аркылуу урмат сыйга, ишенимге ээ боло алам. Ааламга жол айылдан башталат демекчи, балдарды өз айылын сүйүүгө, айлана чөйрөнү көздүн карегиндей сактоого тарбиялайм. Ала тоолуу, ак калпактуу кыргыздын наркын сактап, салтын барктап келемин. Өссө экен деп ыйман ынсап адеп менен жүргүзүп келем көп кырдуу тарбия иштерин. Жарыш, мелдеш, жолугушууларды уюштуруп, уюштуруучулук иштеримде да көп ийгиликтерим. Балдар — менин жан дүйнөм, бар байлыгым, сыймыктанар сыймыгым, кадыр баркым. Мен алардан эргүү алам, күч кубат алам. Келечеги кең болсун балдарымдын. Мугалим болуп калганым үчүн эч качан өкүнбөймүн, сыймыктанамын. Бала деп мээрим төгүп чын дилимден, бар билимим, жан дүйнөм балдар менен. Башталгычка билим берип келатам 15 жылдык үзүрлүү эмгек менен. Кыргыз болуп төрөлгөн соң ааламга асабасын бийик кармайм кыргыздын. Мен кызымын таза кандуу кыргыздын, мен Санира Абдрахмандын кызымын. Эң алгач мектебине сүйүнүп, жаңы келген окуучуга нурум чачам. Билимдин баалуулугун түшүндүрүп, өз мекенин сүйүүгө жарлык салам. Күндөн күнгө иш тажрыйбам артып келем. Изденип, интерактив панель менен оюн түрдө сабак өтүп, кызыктырып, окуучунун жөндөм шыгын арттырып, тарбиянын баалуулугун эске алып, энелер мектебинен сабак берем. Мектеп үчүн, элим үчүн салым кошуп, мектептин уюштуруучусу да болуп эмгектенем. Ааламга жарык жол нурун чачкан мугалимдер бар болгула ар качан. Зоболобуз бийик болсун көк тиреп, мээрим төгүп, колдоп турсун жараткан.